телефондар менен олтуруп калды. Жаш балдар эмес, азыр чоңдор да ошондой абалга келип калды. Мына ошол себептен геморрой көбөйүп атат. Эми геморройдун пайда болуу себептери биринчиден багы телефон кармап отургандан эле пайда болбойт, же болбосо багы жүк көтөрсө деле пайда болбойт. Муну үчүн эң негизги геморройдун себептери бул тукум кубат. Тукум кубатыраны болуу. Эгерде ата энелеринен бирөөсүнөн ооруган болсо, ошо тукум куулуп калса, ошол киши көбүрөөк олтурса, же болбосо жүк көтөрсө, же болбосо ошол кишинин ичи катса, ошол кишиде геморрой пайда болот. Мына ошол биринчи себеби ошол. Экинчи себеби аялдар жана эркектер арасындагы көпчүлүк мезгилде проктологияда эркектер көбүрөөк ооруйт. Себеби дегенде булар сыртта көп жүрөт, оор жумушту жасайт, ачуу тамактар менен тамактанышат, спирт ичимдигин колдонушат. Ошол себептен. Ал эми аялдар болсо, аларда төрөт мезгили. Боюнда бар мезгилде ошол организмде багы жатындын булчуңун тонусун жумшартуу үчүн прогестерон деген гормон бөлүнүп чыгарат. Ошол гормондун эсебинен жатын бош турат. Баланын өсүшүнө бир жагдай түзөт. Ошол прогестерон гормону ичеге карындын, кан тамырлардын гладкая мускулатурасы бар. Ошол мускулатурага жардам этет дагы, алар дагы багы бошой түшөт. Тонуста болбойчу. Жана ошодон багы варикозный расширение вен, геморрой деген оорулар пайда болот. Ошо төрөт мезгилиндеги оорунун пайда болушу. Анан эң негизгиси ичтин катканы. Ошо аялдарды ич катат. Себеби дегенде прогестерон багы булчуңдарды жумшарта коет. Экинчиден багы чоңойгон жатын ичегелерди басып турат. Ошого көнө түшөт дагы, төрөгөндөн кийин аялдардын көпчүлүгүндө ичи катат. Мына ошол ичи каткан менен күрөшүш керек. Ошондо гана ошол геморройдун болушун азайтууга болот. Жакшы, айтсаңыз, аялдар деп айтып калдыңыз да, кош бойлуу болгон аялдар бар эле ушундай геморрой илетине кабылып калышы мүмкүнбү? Же болбосо, балким сиз айткан кеңештерди жасай турган болсо, бул оорунун алдын алса болобу? Алдын алса болот да. Алдын алса болот. Айтып атпадымбы, тукум куучулук. Эгерде ошол аялдын тукумунда геморрой болбосо, алар геморрой болбойт. Ошол эгерде тукум куучулук мезгилинде ошо ата энесинин бирөөсүндө геморрой болуп калып, анан жанагы мен айткан ичи катып, анан эми багы бул физиологиялык гуморалдык өзгөрүү болот. Прогестерон деген бардык аялдарда бөлүнүп чыгат. Ал бардык аялдар менен бүт эле геморрой боло бербейт да. Мындай бир ченемдүү гана мезгилдеги айтып атпайлы, 1000 кишиден 160га жакын кишиде гана геморрой менен ооруп калышы мүмкүн. Анан көпчүлүк аялдар оорубайт. Бирок профилактика жасап, ошол